болок, саламатта болуу, COVID-19 ар дүйшөмбү сайын саат 13:00 жамааттык медиа студиясында Сак Бол программасында Адис менен маектешебиз. Түз эфирде дарыгерге суроо берип, кеңеш алыңыз. Бизге Facebook, YouTube-дагы жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы жамааттык медиа радиолорунан угуңуз. Кутман күнүңүз менен жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, сиз түз эфирдеги Сак Бол программасын көрүп баштадыңыз. Кыргызстанда кызамыкка каршы эмдөөдөн баш тарткан ата-энелердин саны өсүп, бул оорудан чарчап калган учурлар да кездешүүдө. Биз бүгүн балдар арасындагы кызамык жана көк жөтөл оорулары боюнча сүйлөшөбүз. Ал үчүн студияга дарыгер педиатр Бейшегүл Дамирбекованы чакырганбыз. Эфирди мен Айгерим Кулатбек алып баруудамын. Урматтуу көрөрман жана угарман, эгер сиз бизди социалдык медиа аркылуу түз эфирде көрүп жаткан болсоңуз, көк жөтөл жана кызамык оорусу боюнча сурооңузду жазып калтырсаңыз болот. Эфирин жүрүшүндө дарыгерден жооп алып бергенге аракет кылабыз. Кутман күнүңүз менен, студияга кош келдиңиз. Саламатсыздарбы, рахмат. Алгач, негизи 2023 жылдан бери бул ооруга чалыккандар өсүп жатканы байкалып атат, анан учурда абал кандай болуп турат? Учурда абал ошо кызамык оорусу жана көк жөтөл оорусу менен ооруган балдардын саны өсүүдө күндөн күнгө санап. Бул кызамык оорусу ушу 8-апрелге караганда 7804 общий саны ушундай көрсөткүчтө болуп турат. Кызамык оорусу негизи келип чыгысы бул азыркы учурда көптөгөн ата энелердин кызамыкка каршы, көк жөтөлгө каршы вакцинанын баш тартуусунан келип чыгып жатат. Негизи оору боюнча жаш балдар арасында татаалдашуу менен өттөрүн чарчап калган учурларында болуп атканы менен коркунучтуу болуш керек. Негизи эмнеси менен коркунучтуу, ошону айтсаңыз? Бул көк кызамык оорусу жаш балдарда кездешет деп айтып кетпедикпи? Анан кызамык оорусунун эң коркунучтуу белгилери бул биз ата энелер жакшы билбей калып жатышат да. Башында оору башталган күндөн баштап эле ар кайсы, например, өзүнүн поликлиникасына барбастан, биз мен азыр шаардык балдар клиникалык тез жардам балдар ооруканасында иштейм, чай айтканда 3-чү балдар ооруканасы деп айтылып калган. Ал бул Бишкек шаарындагы эң жалгыз клиника деп айтсам болот, себеби күнү түнү балдарга жардам көрсөтөт баардык тармакта, көп тармактуу. Анан бизге келишет. Бул кызамык оорусунун баштапкы белгилерин айта кетсем, бул кадимки эле ОРВИ оорусундай болуп, температура менен башталат, мурду бүтүү, агуу, көк жөтөл, курч кармаган жөтөл менен башталат, ич өтүшү мүмкүн баланын, температура көтөрүлөт. Бул баштапкы 3 күндө температура жогорку көрсөткүчкө чейин көтөрүлөт. Андан кийин бизге келген убакта ал бул кызамык оорусу 10 бала менен ооруган бала 10 бала менен контакт болсо, алардын ичинен 9 ооруп калышы мүмкүн да. Ошол себептен ата энелерге айтарым, бул биринчи ушул белгилерден кийин баланын оозунун ичин карап көрүш керек болот. 3-4 күндө оозунун ичинде кызыл тактар пайда болот. Кызыл тактар пайда болуп, анан агарып калат. Агарып калганда кандай болуп агарат? Жанагы кичинекей баланы эмизипкенде, кичинекей кезинде ооздо молочница деп коебузго, ошондой болуп агарып калат да. Анан ал 1-2-3 күндүн ичинде кетет. Ал кеткен учурда уже денеге кызыл тактар пайда болуп баштайт. Дене кызыл тактар башка ушундай аллергия деп ойлошу мүмкүн ата энелер келет. Мисалы, мен балам 3 күндөн бери ооруп аткан, анан дары берип койсом, педиатр назначение кылган дарыны берип койдум, же температурасына ибуфенди берип койсом эле денесине кызылдар чыгып кетти деп бизге келишет да. А бул өзү кызамык оорусунун ушундай өтүшү ушундай этап менен өтөт. Биринчи башынан башталат, анан мойну, кулагынын арты, мойнуна, бетине ушинтип ылдый па этапына кетет да. Ошол белгилер болсо белгилер менен болот дагы. Анан мунун негизги коркунучтуу себептери баланы пневмонияга алып келет, өтө оор түрүнө, кулак оорусуна, көздөрүнүн көрбөй калысына. Анткени ушул кызамык оорусунун козгогучтары көз нервтерине дагы жайгашат, кирип
баш мээсинин клеткаларына да жайгашы мүмкүн дагы энцефалит оорусуна. Ошондой осложнениялар ушулар болот. Демек бул белгилери башында ОРВИ экендей болсо, эң өзгөчөлүгү демек денеге чыккан кызыл тактардан улам эле айырмаланабы же бул жанагы күндөргө жараша дагы өзгөрүш мүмкүнбү? Мисалы 3 күндө кадимки ОРВИ мындай турукташып калышы керек беле? Күндөргө жараша болот. Мисалы 3 күндө ОРВИ сиз айткандай эле турукташып, температура түшүп, бала айыга башташ керек да. Ал эми бул кызамыкта болсо, 3 күндөн кийин анан 3-4 балдарда ар кандай кездешет. 3-4 күндөн кийин анан денесинде тактар пайда боло баштайт. Ошол учурда мен айтып кеткендей эле оозун ачып карап көрүшкөнү туура болот да. Себеби оозун ачканда кадимки эле ОРВИде андай тактар пайда болбойт. Оозунун ичинде ак жана айттым молочница окшоп андай нерселер болбойт. Андан кийин анан поэтап мына башынан баштап денесине жайыла баштайт кызыл. Негизи бул өтө мындай тез жуккан, башкаларга канча адамга жукса көбүрөөк ооруп калаарын айтып атпайсызбы? Анан биринчи оорунун белгилери байкалганда апалар ушуну байкаса эмне кылыш керек? Биринчи оорулар байкалганда негизи бул кызамык оорусунун алдын алуу максаты, негизи алдын алуусу бул вакцинация болуп эле эсептелинет да. Анан эгер ушундай белгилер байкалса анда симптомдоруна жараша эле лечение кылынат. Симптомдоруна жараша баланы карап, суусундукту көп берип, дене табын түшүрүп ушундай эле уход кылып туруш керек баланы. Анан эгер андай болбой, температурасы, негизи бул кызамык оорусунда температура түшпөйт. Каждый 2 саат сайын эле аябай высокая температура болуп турат да, ошол түшпөйт. Эгерде ушундай болуп кадимки ОРВИде болсо температура түшөт, анан 4-6 саатта бирден чыгып турат да. Бул кызамыкта болсо андай болбойт. Эгер ошондой белгилер байкалса анда сразу жугуштуу оорулар ооруканасына кайрылганы туура болот. Анткени биздин клиникага келсе да, же башка өзүнүн поликлиникасына барса анда бул башка балдарга жуктуруп коюшу мүмкүн. Бул тез бат тарачу жугуштуу оору болгон себептен. Лечениясы, алдын алуусу ошол эле клиникалык белгилерине жараша, симптомдоруна жараша эле каралат. Оору демек тез жукса көп, мисалы эгер ал бала бакчага барса бала бакчага барбаш керек, башка балдар менен контакт кылбай туруш керек экени түшүнүктүү. Анан оору канча убакытта чыгат? Инкубациялык период деп коет го, бул оорудо кандай? Инкубациялык период деген бул эми жашыруун убактысы деп коебуз э оорулардын. Ошол бул кызамык оорусунда 7-14 күнгө чейин, 21 күнгө чейин болот да жуккандан кийин. Эгер ооруган бала менен байланышта болсо бул аба аркылуу жугат, байланыш жолу, контактный деп коебуз, ошондой жолу менен жугат. Ошондо жуккандан кийин 14-21 күндөн кийин чыгат, байкалат. Демек негизи эле биз кызамык дагы башка тез жайылып кеткен ооруларды эмдөө аркылуу жеңип келгенин айтып, эмдөөгө чакырса дагы андан баш тарткан ата энелердин саны өскөн үчүн бул оорулар кайрадан бизге чыгып жатканы белгилүү да. Анан ата энелердин баш тарткандын эң негизги себептери эмне эле, кайсылар, анан кайсы учурда алар баш тартышат? Ата энелердин баш тарткандары көбүнчө айтып келишет, ушу прививка алгандан кийин да, эмдөө өткөндөн кийин баламда көбүнчө жана ДЦП неврологиялык оорулар менен ооруган балдарда айтып келишет. Бирок мен буга ал себептен деп ойлобойм. Анткени деген бул негизи бул ошол моментке эле туура келип калганда бала өзү неврологиялык оору менен жабыркаган болсо провоцирующий фактор болуп ошо вакцинация кетти деп эле ойлойм. А так бул андай ооруларга алып келбейт вакцинация. Вакцинациянын каршы көрсөтмөлөрү бар, бул балдардын иммунодефицитик состояние деп коебуз, жетишсиздиги, ВИЧ ооруларында, туберкулез ооруларында, болбосо онкологиялык ооруларда жана химия терапия алып жаткан учурда, ошол учурда же бир курч кармаган баардык ооруларда эле ошол учурунда, мисалы грипп болуп аткан учурда, температура болуп аткан учурда эле алууга болбойт. Ал эми неврологиялык ооруларда эле, ооруларда деле ДЦП-нын оор түрлөрүндө жана ошондой эле эпилептический статус деп коебуз, жана судороги кармап турган учурда эле алууга болбойт. Ал эми ошол острый период өтүп кеткенден кийин баланын абалын карап, ден соолугун карап
ала берүүгө болот. Бул негизи пландуу эмдөө календарына кирген кызамыкка ошол кирген да анан канча жашында, канча убакта, канча дозада негизи балага эмдөө кылыш керек. Кызамык оорусу менен эмдөө негизи бир жашында болчу. Азыр эпидемиологиялык ситуацияга жараша 9 айында анан 2 жашында эмдөөгө болот. Бул 2 жыл менен бүтөт, да? 2 жыл. Эгерде бул эмделген балдарда деле кээ бирде кездешип жатат азыркы учурда, алар жеңил түрү менен ооруйт. Осложнениялары дагы азыраак болот. Негизи эмделген балдардын ооруп калып жатканы бул алардагы кошумча оорулардын бардыгынан же иммунитети төмөн болгонуна байланыштуу болобу? Андан эмес, биз 2 жолдо алынып атпайбы? 9 айлыгында анан баланын 2 жашындачы биринчи дозасын алганда вакцинанын иммунитет пока толук түзүлө элек иштелип чыга элек болот кызамыкка каршы. Ошол себептен ооруп калышы мүмкүн, бирок жеңил өтөт. Башка эмдөө албаган балдарга караганда жанагы айтып кеткендей эле осложнениялары азыраак болот. Ошон үчүн биз жогоруда кошумча оорусу барларды айтып атпайбызбы? Балким ал неврологиялык же башка бир оорулары барлар ала албайт деп. А убактылуу балдар ооруп калган учурларда дагы вакцина албай турганды сунушташат го. Бул учурларда кандай болот? Ал айыккандан кийин кайра эле ала беребби же кандай календар аларга түзүлөт? Ал учурларда ошо айтып кеткендей эле, если эгерде аябай курч оорулары менен ооруп калган учурда болсо, айыккандан кийин өзүнүн жашаган жериндеги балдар дарыгерин көзөмөл менен чакырган убакта барып ала берүүгө болот. Бирок бул убакыт эле анчалык созулбашы керекпи? Мисалы ошол учурда айгар менен дарып алыш керек дегендей, көпкө чейин созулуп кетсе дагы бир экинчи дозасы толук сиз айткандай иштелип чыкпай калышы мүмкүн деген бир тобокелчиликтер барбы? Эртерээк барып алганы туура болот. Эртерээк барып алганы туура болот. Көк чөт тил боюнча сүйлөшсөк, көк чөт тилдин белгилери кандай? Бул эмнеси менен коркунучтуу? Көк чөт тил оорусу дагы бул бактерия, козгогучу бактерия болуп саналат. Бул дагы жугуштуу оору, курч кармаган. Мунун жашыруун мезгили жана биз айткандай эле жашыруун мезгили 2-14 күнгө чейин, 5-14 күнгө чейин болот да бул оорунуку дагы. Анан мунун оорунун башталышы болсо башка пневмония же бронхит сыяктуу температура менен башталбайт. Жөтөл, мурду бүтүү ушул белгилер менен башталып эле бара бара приступообразный деп коебуз, приступтук жөтөл болуп калат да. Түнкүсүн көбүнчө балдардыкы бир башталса, көпкө чейин баланын аба жетпей калып, кыйкылдап чыйкылдап калган учурга чейин алып келет дагы. Көгөрүп аба жетпей калып, аягында кусуп ошо менен токтолот да. Бул эгерде жанагындай эле эгер прививка албаган, эмдөө албаган балдарда оор түрү менен өтөт, ал эми эмдөө алган балдарда болсо жеңил түрү менен өтөт. Көк чөт тил боюнча дагы алдыда сүйлөшөбүз. Азыр бизге фейсбук колдонуучуларынан суроолор келип атат, ошолорду окуп кетсем. Кээ бир ата энелер кызамыкка каршы вакцина алуудан коркушат, вакцина албаган бала канчалык деңгээлде кызамыкка кабылышы мүмкүн дейт. Мына биз практикада көрө эле жатабыз, баардыгы эле кызамык менен ооруп келген балдардын баардыгы эле вакцина албаган балдар да. Алар бала менен келдиби, контакт болдубу, бир 15 күн жанагыл инкубациондук период өткөндөн кийин эле ооруп калып жатышат. Бизде аябай көп, бир күндө 10го чейин келет. Ошондой эле бир жашка чыга элек бала дагы кызамык менен оорушу мүмкүнбү? Оорушу мүмкүн, ооруйт. Буларда деле оорунун белгилери ошондой өтөт? Ошондой эле өтөт. Температура менен башталат. Эң баштапкы белгиси айттым, температура аябай высокая болот. 39-40. Эми ата энелердин эле эмес айткандарынан айтып кетейин, баары бизге келгендей келет. Мен температурасы түшпөй жатат, 2 саатта эле түшөт бир аз, анда деле 37-38 түшөт, кайра эле 39-40 болуп атат деп келет да. Ушундай көп түшпөйт температура, аябай жогорку температура болот. Эң биринчи белгиси. Андан кийинки суроо, кызамык оорусу менен ооруган баланын кийинки жашоосунда кандай көйгөйлөр жаралат дейт? Кийинки эгер убагында дарыланып
негизи бул кызамык корусу жана ал айткан бардык этаптардан өтөт, температура болот, денесин өтөт, осложненияларын эле алдын алыш керек да. Вот вакцинация эң биринчи очередте. Дарылоо негизи жана орун белгилерине жараша жок кылынат деп айтып жатпайсызбы? Денедеги кызылдарга эмне кылыш керек? Же ал өзүнөн өзү эле тарайбы? Ал өзүнөн өзү эле тарайт, өзүнүн периодтору менен эле тарайт. Кандай башталса, башынан ылдый башталат деп айтпайм, поэтапна башталат, ошондой эле кайра тарайт. Негизи дарылоо канча күнгө созулат, канча күндө айыгат бала? Же бул ар бир адамдын өзүнө жараша болобу? Кээ бир балдардын иммунитетине жараша болот. Бирок пигментация вот все башынан чыгып аягына тарап кайра поэтапына тарашы менен бир жума, эки жумага чейин созулат. Эки жума. Көк чөтөлдү уланталы, андан ары көк чөтөлдүн дарылоосу кандай өтөт, канча убакыт айыгат, анан кандай жол менен дарылоо болот? Көк чөтөл оорусу болсо бул оорунун уланышы негизи аябай көп убакытка чейин болот, 3 айга чейин жөтөл болот. Бул убактарда өпкөсү таза эле болот. Дарылоо себептери болсо, бул дарылоосу симптомдоруна жараша эле ошо кашлевый центрде деп коебуз биз. Мисалы обычно балдарды 6 жашка чейин биз баардык ата-энелерге эле айтып келебиз. Атхарке иши же кашлге жөтөлгө каршы дарыларды бергенге болбойт, ал күчө түйөт депчи бала 6 жашка чейин. А наоборот, көк чөтөлдө атайын кашлевый центрди токтотуучу, балага жеңилдетүүчү эле дарыларды беребиз. Анткени бала көгөрүп, көгөргөнүн себебинен аба жетпей калып атат да, гипоксия болуп калып атат. Ошол себептен ошого каршы дарыларды бериле дарыланат. Көбүнчө биз мындай бул жугуштуу оору болгондуктан бизге келген кызамык оорусу менен биринчи диагнозду коебуз, осмотр кылабыз, анан ошол диагноз менен жугуштуу оорулар ооруканасына жөнөтөбүз. Кызамык оорусунда деле жугуштуу оорулар ооруканасына жөнөтөбүз. Ошол жактан дарылоо жолу ошол жакта жүрөт. Негизи көк чөтөл ошол кечке, эгер узакка созулган жөтөл болсо, бул башка оорулар менен алмаштырып алууга мүмкүнбү? Балким бронхит же астма сыяктуу оору деп, же көк чөтөлдүн анык белгиси дана эле коюлабы? Анык белгиси ошол приступообразный кашель, приступтары болот, жөтөлдүн приступтары. Жана айтып кеткендей эле көгөрүп бала жөтөлүп баштап токтобой көгөрүп калат да, көгөрүп акырында кусат. Ошол эң алгачкы белгилери, основной белгилери. Пневмония менен алмаштырып алууга, пневмония температура менен коштолот, биз антибиотик менен лечение кылсак айыгат, ага ответ берет да. Көк чөтөлдө андай эмес, өзү 12 жума, 3 айга чейин жөтөлү уланат, андан кийин анан постепенно кайра азайып баштайт жөтөлү. Ошо көк чөтөлдө мисалы судорога берсе, же дагы гипоксия болуп ошо кислород жетпей калгандай болгон сыяктуу бир белгилер дагы кошумча кайсыл ооруларды дагы пайда кылышы мүмкүн? Кайсыл органдарга балким дагы зыянын келтириши мүмкүн дегендей? Көк чөтөлдүн осложнениялары болсо, бул эгер ден соолугу начар же иммунитети начар бала болсо өпкө ооруларына эле алып келет, бронхитке же пневмонияга эле осложнение болот. А гипоксия бул оору менен коштолуп андан ары токтойбу, же бул дагы калып калышы мүмкүнбү? Токтойт. Убагында дарыланып, убагында дарыланса гипоксия болуп андай осложненияларга алып келбейт. Көк чөтөлдүн эмдөө жолдору кайсыл учурларда эле бул календарь боюнча? Календарь боюнча 2 айында, 3.5, 5 айында болот. 5 айында, демек 5 айдан кийин бул толук иммунитет иштелип чыгат экен да, э? Иммунитет иштелип чыгат, ошо менен эгерде жанагы айтып кеткендей эле, эгерде бул көк чөтөл менен прививка алса деле, эмдөө алса деле оорушу мүмкүн, анткени чоң адамдар деле ооруйт. Чоңураак кичине бул наристелерден карандан башка чоң балдар, чоң адамдар да оорушу мүмкүн, бирок алар жеңил түрүндө өтөт дагы, как алып жүрүүчү, жуктуруучу болуп саналат да. Негизи эмдөө календарында дагы башка ооруларга каршы дагы эмдөөлөр бар, анан бул ар кайсы жашта, мисалы биз кызамыкты 9 айында дагы ушинтип айтып атпайбызбы? Анан ата-энелер негизи бир жолу баш тартса баардык эмдөөдөн баш тартабы, же мисалы кызамыктан албайт, бирок башкадан алат, ушул сыяктуу кандай болот эмдөөдөн баш тартуу дегенде? Эми азыр ар бир ата-эненин өзүнүн
ою. Анан эгерде ошондой ата-энелерди карасак, бардыгынан баш тартышат. Практикада бардыгынан эле баш тартышкан ата-энелер кездешет да. Бардыгынан баш тартуу канчалык кооптуу, анан айрымдарынан баш тартуу мындай кездеше ушундай учурлар деле. Мисалы, эгер ал көк чөт элден алып, бирок кызамыктан албай коюшу мүмкүн ушул сыяктуу. Бизде кездешет азыркы учурда көк чөт элден албай кызамыктан алып жатышат. Азыр могул эпидемиялык ситуацияга болуп жаткан учурга байланыштуу ата-энелер барып бала бакчадан же мектептен деле башка прививкалардан баш тарткан менен кызамыкка каршы алып аткан учурлар да кездешип атат, алып жатышат. Негизи ошо мурда кызамыктан баш тартып, бирок бала азыр башка эле жаш куракта болсо кантип алып баштабат? Бул календарга туура келбей жатпайбы? Азыр профилактический алса болот. Анда КПК эмес, корь, паротит, краснуха дегенде алат да, эми жашына жараша айтып эмес, 9 айында анан 2 жашында деп. Азыркы учурда корь, краснуха вакцинациясы деген бар, ККВ деген бар, ошону алышат профилактический. Бул канча жаштагыларга каратылат? Бул ала берсе болот любой убакта. Ал 9 айдан үйдө ала берсе болот балдарды. Бир дозадан жагына турат. Бишке башка мектеп окуучулары деле ала берсе болот. Бул негизи мындай айла жоктон, бул абал курчуп турган учурдан чыгуу максатында гана коюлган да, э? Негизи эң жакшысы мындай идеалдуу түрдө бул бала өзүнүн жашына жараша алып, өзүнүн дозасын толтуруш керек беле? Ошол негизи туура болот да, өзүнүн убагында, календарга жараша, ошол айында канча жашта болсо, канча айда болсо, ошол убакта алганы туура болот. Ушул профилактикалык түрүндө мурда алган ата-энелер дагы кайра кооптонуп алып жаткан учурлар кездешип атабы, же бул атайын эле алыш керек болдубу? Бул азыркы учурга жараша мектептерде, бала бакчаларда профилактикалык вакцинациялар болду. Ошондойлор жүргүзүлдү да вакцинация. Негизи жалпы эле ошо балдарды ар кандай ооруларга чалдыгып калбаш үчүн, биз айтып аткан кызамык болобу, көк чөтөлбү, дагы башка түрлөргө жолуп калбаш үчүн, негизи эле баланын ден соолугу чың болуш үчүн кандай бир алдын алуу чараларды айтат элеңиз? Ата-энелерге кандай сунуш кеңештерди бересиз? Ата-энелерге менин сунушум ошол вакциналарды, эмдөөлөрдү убагында алганы жакшы. Убагында алганы жакшы, себеби дегенде азыркы учурда мына корь сентябрь айында башталган, азырга чейин токтобой келет. Айтып кеткендей эле 8 апрелге карата 7000 ашык бала катталды. Андан башка катталбагандар дагы толтура. Анан мен эң биринчи айта турган кеңешим, биз айттым, шаардык Бишкек шаардык балдар клиникалык тез жардам ооруканасы көп тармактуу жалгыз күнү түнү кызмат көрсөткөн оорукана депчи. Анан бизге келип алып атышат, ошону туура көрүп, туура түшүнүп ата-энелер делечи, баласында ушундай белгилер байкалса сразу эле жугуштуу оорулар ооруканасына барса, себеби дегенде ал бала келип жанында отурган, очередьте турган, кезекте турган башка балдарга дагы жугузуп кетүүдө да. Жугузуп кетүүдө, алар болсо кайра бир 14 күн, 2 жума или 3 жумадан кийин кайра эле ооруп келип калып атышат. Ошол себептен убагында эмдөөнү алып, балдардын ден соолугуна кам көрүп турушу зарыл. Азыркы эпидситуацияга карата. Чоң рахмат. Негизи эң негизгиси орун белгисине жараша кайрылуу өтө маанилүү экенин айтып жатасыз. Анткени бул тезирээк тарап, анан башка иммунитети төмөн же башка оорулар коштоп жүргөн балдарга андан дагы коркунуч жаратышы мүмкүн болгондуктан дароо мындай жугуштуу оорулар ооруканасына барыш керек деп. Чоң рахмат сизге убактыңызды бөлүп, биздин угармандарга, ата энелерге пайдалуу маалыматтарыңыз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу Жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, сиз түз эфирдеги Сак Бол программасын көрдүңүз. Бул жолу биз балдардагы кызамык жана көк чөтөл оорулары боюнча сүйлөштүк. Суроолорго дарыгер педиатр Бейшегүл Дамирбекова жооп берди. Эфирди мен Айгерим Кубатбекова алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз.
ден соолук, саламатта болуу, COVID-19, ар дүйшөмбү сайын, саат 13:00 жамааттык медиа студиясында, Сак Бол программасында Адис менен маектешебиз. Түз эфирде дарыгерге суроо берип, кеңеш алыңыз. Бизге Facebook, YouTube-дагы жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы жамааттык медиа радиолорунан угуңуз.